Аталган маселе боюнча мына биздин комитеттин чечими менен облустук президенттин ыйгарым укуктуу өкүлүнө тапшырма берилген экен. Ыйгарым укуктуу өкүлү эмне иш кылды ушул боюнча? Эмне иш кылдыңар? Ошол эле айыл өкмөт, Саламатсыздарбы? акимчилик, так. Урматтуу депутаттар, урматтуу Кундузбек Кошалевич, бул боюнча ушул Жалал Абад областынын ыйгарым укуктуу өкүлү Тилек Кыдырмаевич бир канча жолу Өзбекстан тараптагы өкүлчүлүгү менен жолугуп иш алып барган. Иш алып барганда Жыйынтыгы кана экен ошол ошол жыйынтыктын алкагы жанагы саат 4-төн кийинге чейин ошону 4-төн кийин иштетип атышат, күндүз мына иштебей атабыз деп, анан 4-5тен кийин аны түшүндүк. 4төн кийин иштеп атканына, 5тен кийин иштеп атканына, түнкү иштеп атканына түшүндүк. А силер эмне ошол жерде жатып алып анан кийин мына видео фиксация кылып болсо дагы ошо биздин кошуналарыбыз Өзбекстан тарапка маалымат бербейсиңер мына силер минтип айтып моундай деп жаптык деп атасыңар. А в итоге получается, что 4төн кийин иштетип, биз 4төн кийин түнкүсүн уктай албай атабыз, могу жыттан чыдап жата албай атабыз деп. Кана ошол маалыматыңар? Кундузбек Айыл өкмөт. Кундузбек Кошалевич, биз жатып алган жерибиз жок. Болгон аракетибизди күндөй түндөй аракеттерибизди кылып атабыз. Эми ал коңшу мамлекет болгондон кийин Жок, мен түшүнүп атам. Алар силерге балким баш ийбей коюшу мүмкүн. Алар өзүнүн билгенин кылышы мүмкүн. Но бирок ошол маалыматты бергиле да. Силер биз азыр Тышкы иштер министрлиги менен дипломатиялык жолдор менен чече турган болсок, анда биз маалымат беришибиз керек да. Мындай деген силер 4төн кийин макулдоо 4төн иштетип атасыңар. Деп кана видео фиксацияңар барбы? Айыл өкмөт сиздики акимчиликтен келген жокпу? Акимчиликтен келген жок. Бизде бардык видеолор бар. Биз убак саатында кат жүзүндө дагы видео менен дагы жогору жактарга жеткирип турганбыз. Ошон үчүн Жогору жагыңыз кайсы жак жогору жагыңыз? Экология, акимчиликке бардыгына жеткиргенбиз. Экология дагы ошон үчүн текшерип келип атышты да, ошо биздин кайрылуунун негизинде. Биз кайрылсак айтат, буну биз чече албайт экенбиз. Бул эки мамлекеттин ортосунда чечиле турган иш деди. Видеолор деди, видеолорду бардыгын биз жөнөтүп, сүрөт, видео фиксация, элдин кайрылууларын бардыгын жөнөткөнбүз. Жок, эми ал силердин колуңардан келбейт экен нерсе. Силердин азыр бир айыл өкмөтчүңөр, же болбосо бир акимчилик ал жака барып алып условия диктовать вы не можете. Это понятно. Жок, биз видеого тартканбыз да, ошо иштеп аткан. Түшүнүп атам. Ошону деген ошо президенттин ыйгарым укуктуу өкүлүнүн сөзү өтүшү мүмкүн. Себеби дегенде область аралык хакимиятта силердин достук келишимдер бар да. Туурабы? Ошол мезгилде ошолордун бардыгын алып барып, ошол жерде сүйлөшсөңөр болбойбу? Мына моундай деп атасыңар, бул мындай деп бир жыйынтык барбы ошол боюнча? Мына 4төн кийин иштетип атат булар, түнкүсүн иштетип атат. Жабылат дедиңер эле, бизге дагы покой керек, силерге дагы покой керек деп эки достук мамлекеттин ортосундагы бир завод үчүн монча деген калктуу конушту биз каяка көчүрөт элек деген мындай бир конкреттүү маселеңер барбы ушундай? Албетте, Кундузбек Кошалевич, мына Тилек Кыдырмаевич бир канча жолу барып, бир гана ушул завод эмес, көп эле нерселерди бүгүнкү тапта чечип келип атат. Аракеттер ошол эле границалар боюнча бүгүнкү тапта өзүңүз билгендей Жалал Абад областында бир канча границаларда сымдар тартылып атат. Ал жерде дагы ар кандай сөздөр болуп калып атат. Ошол нерселердин баардыгын чечип аракет кылып. Урматтуу Өзбекович, мен силердин жетишкен жактарыңарды биз мактап атабыз. Да, жетишип атасыңар, жасап атасыңар депчи. Но параллельно ошо менен жетишпеген жактарга чыгып калып атпайбы? Мына мисалы үчүн 20 миңден ашык калктуу конуш. Шамал сайдын өзүндө эле жетер 18 миңдей калк бар. Достук айылында да ошо Үч Коргон айылында бар 17 миңден ашык эл бар. Ошолордун бардыгы ушундай акыбалга душар болуп атса, силердин барып мындай маанилүү бир жообуңар барбы ошо облустук акимияттан эмне деп атат? Керек болсо Адылбек Алишевичти маалымат беришиңер керек. Ал өзүнүн деңгээлиндеги ошол жактын өкмөтү менен сүйлөшүш керек эле. Муну кандай кылабыз депчи. Кундузбек Кошалевич, ал боюнча аракет жүрүп атабыз. Эми ал жактан мурун бир канча таштанды бар болчу. Ошол эбегейсиз бир тоодой болгон мусорка. Ошол Тилек Кыдырмаевичтин барып чогуу иштеп, ал боюнча Замир Дүйшалиевич деле ушул жерде эки сазывдын айыл өкмөтү болгон. Ошолордун бардыгын бүгүнкү топта мусоркалар жок болунду ал жерде.
бир гана ошол завод болуп турат дейм. Заводдагы булар азыр кечки мал 6-7-де ошол моментте иштетип үйүп атышат да. Уксаңар, мына азыр Замирбек Дүйшалиевич маалымат берди. Ал жерде эгерде мусорный полигон болбосо, ал жерде завод коюштун кереги жок деп атат. Силер мусорду жаптыңар деп атасыңар, анда кантип иштеп атат анда самын завод? Значит, мусор жабылган жок да ал жерде. Жок, ал жерге барды, көрдү, ошол эмелер боюнча деле таштандыларды азыр түстө ал жерде жок таштанды мындай. Бул Жок, анда мына силерге азыр мына фото түрүндө деле силерге маалымат берип атпайбы мынакей? Азыр бизге маалымат коет атат. Кошалевич, Оозбек азыр сизге апарып берейин бул Şimdi боюнча. менде бар. Бул айтып атат мына мусорный полигон иштебесе, ал жерде самын заводун иштетиштин максаты жок деп атат. Эми силер мусорный завод жаптыңар деп атасыңар. Анда каяктан иштеп атат анда самын заводу? Маселе ушул болуп атпайбы? Кунузбек Кошалевич, Значит, мусорный полигонго болгондон кийин уксаңыз, биз кирип барып карай албайбыз деме? Жок, уксаңыз, ошону сиз карай албайсыңар. Мен айтып атам ошон үчүн. Эгерде мусорный полигон иштебесе, самын заводго каяка иштетүүнүн максаты жок деп атат. Значит, айыл жактан мусорный заводду полигонго төкпөй, значит, прямо ушул заводко төкүп атат да. Сачыраакты кылып атышат. Ал жерде азыр полигон азыркы моментте иштебейт. Полигон жабык, иштебей турат. Силерге мен Бирок ал жерге азыр мына бир минутта уруксат берсеңиз, азыркы күндө машина эмне келет экен да кечте. 3-4 машина келет Мен айтып экен. атам силерге. Мен эмне айтып атам азыр силерге? Мен кандай деп түшүнүшүм керек? Жок, бирок ал жерде мусор алып келбей атат деп атат. Бөлөк нерсе алып келип атат дейт. Аны бирок эч ким жанан кирип көрө албай атат да ошонучу. Жок. Эмне алып келгенин точносын Силер биз аны да көрө көрө албай албайсыңар. атабыз. Мен орусча айтат окшойм. Чөтө кыргызча түшүндүрө албай атам мен мына. Не орусча айтайынбы? Жакшы мен түшүнбөй атасыңар өзү. Мен айтып атам силерге, ошол мусор, значит, ал жака мусордун жабылгандан кийин өзлөрүнүн башка сырьёсун алып келип атышат да, туурабы? Ошону биз жетпей атабыз, биздин үнүбүз жетпей атат, биздин колубуздан келбей атат деп ыйгарым укту, президенттин ыйгарым укту өкүлүнөн ошол жака барыш керек. Командировкага барыш керек да, мына эмне экенин билбей атабыз. Ушуну билип бергиле. Эми эң негизгиси заводду жабыш керек болуп атат. Заводдон чыккан жыт бизде полигондон да мынчалык сасыган эмес. Мына ушул заводдон чыккан жыт ушундай болуп атат деп силер ошону аныкташыңар керек да. Анан өзүңөрдүн күчүңөр жетпей атса, тышкы иштер министрлигин жардам сураш керек. Ошондой эле мына ыйгарым укту өкүлүнүн, президенттин ыйгарым Жалал Абад облусунун өкүлүнүн Адылбек Алешевич менен прямой байланышы бар. Адылбек Алешевич, биздин күчүбүз жетпей атат. Биз элге эч кандай камкордук көрө албай атабыз. Конечно, биздин кабинетибиздеги аба таза, кондиционерибиз бар, бирок биз биякта элдерди кыйнап коюп атабыз деп айтсак болобу, болбойбу? Болот да. Биз азыр депутаттар чечимди кабыл алып бергенбиз мына. Бу жерде ыйгарым укту өкүлүнө кат кетип атат, чара көргүлө депчи. Бизде андан башка биздин эч нерсеге күчүбүз жетпейт ал жакачы. Биз силерден гана талап кылабыз аткаруу бийлигинен. Эмне иш аткардыңар депчи. Биз Өзбекстандын ошол жерде полигондун хозяиндерине, тиги заводдун хозяиндерине биз талап кыла албайбыз анычы. Биз силерден талап кылабыз. Силер ошону өзүңөрчө иш алып барып чечишиңер керек. Азыр силер ушундай айтып атасыңар, как будто биз бияктан отуруп чечим кабыл эле завод жабылды, мынакей болду деп айтып койгондой маалымат берип атасыңар да. Буга чейинки аткарылып аткан ишиңерди жакшысын айтып атабыз да, жакшы кылып атасыңар. Но ишиңерде алгылыктуу болбой атат да. Силер эмне үчүн моюнга албай атасыңар аныңарды? Биз силерден тапшырмай, силерден сурап атабыз. Канакей депчи. Эл бизден сурап атат. Биз өкүл болгондуктан. Кана силердин аткарганыңар? Значит, силер толук кандуу аткара албай атасыңар да. Силер өзүңөрдүн күнөөңөрдү кайра жогорку кеңешке келип бияка бизге төңкөп атасыңар. Мына биз кылып атабыз, мына акана жыйынтыгы. Биз барып аткарыш керек мына Өзбекстанга барып. Силер өзүңөрдүн мындай кылбай аткан ишиңерди мойнуңарга алсаңар бираз. Биз Замирбек Дүйшалиевичке көз барып жылшы комитет менен кире албайбыз ал жака, кирип мына заводуңа жапкыла деп айта албайбыз анычы. Ошону силер аткаруу бийлигин, ал жактын аткаруу бийлиги менен чогуу чайын иштеп анан кийин жабышыңар керек анычы. Бир жыйынтыкка келишиңер керек. Азыр мен маалымат берип коем. Сиздин маалыматыңызды билебиз аны, ошол жерде бар экенчи. Бизге маалымат келген өзү. Сиз кайра бизге пачкалап кагазыңызды алып келсиңиз керек. Мына мен мына жакка кайрылдым. Мына элде мындай сунуш чыгып атат, мен мындай кылып атам деп. Анда сиздин аякта эмне керегиңиз бар? Биз барып чече турган болсок анычы.
Анда экологиянын не кереги бар? Бул Министерство природных ресурсов не кереги бар анда? Биз силерден талап кылып атабыз ушун үчүн. Чечкире моун депчи. Силер кайра бизди чече турганда бизге айтып атасыңар анын бардыгычы. Мен маалымат берип коеюн. Мы башка маалыматка не нуждаемся. Силердин чабалдыңардан болот ушунун бардыгычы. Интересно булар кайра бизге биз барып аткара тургандай болуп. Ошончо аткарып берейик силерчи.